он тебя так бил? Уурдалган балалык, убайым жашоо. Кыргызстанда өспүрүмдөргө карата зомбулук күчөдүбү же бул боло жүргөн көрүнүш беле? Маселени өлүм жазасы өңдүү радикалдуу чаралар чече алабы? Канткенде балдардын коопсуздугу сакталат? BBC'nin сапар берүүсүндө бул суроолорго жооп издейбиз. Ой чабыты менен алек болгон өспүрүм өзүнүн коргоочусунун сүрөтүн тартып жатат. Ал чоңдор, ата-энелер жана милиция мени сактайт деп ишенет. Бирок ал коргоочу саналган ата-энелерден кордук көргөн курдаштары бар экенин билеби? Наристесинин денесине ор токмок менен сүрөт тарткан чоңдордон кабары барбы? Үй бүлөдө ор токмокко кабылган бул өспүрүм болсо, андайды керт башынан өткөргөн. А за что он тебя так бил? Что домашнее задание я не записал. Чем он тебя так бил? Ремнем. Ал Бишкектеги кароосуз калган балдарды реабилитациялоо борборуна келип түшкөн. Анын тагдырлаштары бул борбордо аз эмес. Он 12 жаштагы Марат бир жыл мурда үйдөн качып акырып бул борборго келген. Буга үй бүлөдөгү ор токмок себеп болгонун борбордун жетекчилиги да тастыктайт. Мараттын атасы жок, апасы жана тайлары менен жашачу. Мен үйдөн уруп алып, байкем уруп, татам уруп алганын качып кеткем. Анан милициялар кармап бекап келген. А эмне себептен уруп эле сени? Үйдө мал бар эле, ошолорду карабай ойноп жүрүп, карындашыма карап ойноп калып ушатмаганы ушатты. Ушканда, урганда кантип, каяка урчу эле? Бутка урат, кол жактарга урат. Ошо эстеп атканда кандай эстейсиң ошол окуяларды айтып берсең? Эстегенде мындай ыйлагымдар келет. Ыйлап атканда эсиме келет да. Үйгө барып кайтып баргым келеби? Отказ жазып койгон ошо баарым өлүп атыптыр. Отказ ким жазып койду эле? Апам. Родной хозяин. Вы знаете, наверное, мужчине проще. Я знаю, что вот у меня девушки, которые работают, бывает плачут. Билесиз бе? Балким эркектерге жеңилирээк болор. Бирок бизде иштеген кыздар кээде ыйлашат. Бала башынан өткөн окуяны билип жүрүү деле өтө кыйын. Айбандар жасабаган ишти адамдар жасаган учурларды көрөсүң. Аны аң сезимге сыйдыруу да мүмкүн эмес. Бывает даже вот мозг это не воспринимает, что такое можно сделать. 15 жаштагы Мээрим болсо зомбулук эмне экенин ата-энеси ажырашкандан кийин сезген. Биринчи жолу милициялар алып келгенде мен атам жолдон урган болчу. Атам телефонун жоготкон. Экинчи жолу менден апам кетип калып, анан мен өзүм бул жака качып келгенмин. Ошол атаман коркконунан ушул жерге качып келгенмин. Эмне үчүн коркосуң атама? Атам ичкенде эле абдан катуу урат да менчи. Анан ошого бир аз коркуп анан качып келген болчумун. Каякка эмне урганда кантип урат? Урганда деген атам ичип алганда өзүн өзүн билбей калат да. Анан колундагы мушту менен урат да, ошондо башкачы. Бир жолу ошентип уруп, анан кичине башым канап бир аз, анан өзүм болуп калгам да. Ошодон кийин бир аз коркуп калгам атаман. Азыр ошол күндөрдү эстегенде кандай сезимдер пайда болот эле өзүңдө мисалы? Азыр аларды эстеген сайын ыраза жаман болот да мен. Уже мындай атамды эстеген сайын уже мындай жүрөгүм ооруп калды да, бир аз ошо кыйналып атам азыр. Кайтып баргым келет беле? Если атам ичпей мындай урбай турган болсо кайтып баргым келет болчу. Он, знаешь, тебя бил так, Юр? Да.
Вы знаете все. Я бы не сказал, что, ну, конечно, большинство этого семьи, где родители злоупотребляют алкоголем. Албетте, мындай окуялар ата-энелер ичимдикке берилген үй-бүлөдө көп кездешет. Албетте, андай жерде көзөмөл жок. Апасы мас болуп баласын коргой албаган учурлар бар. Бирок өспүрүмгө карата ырайымсыз көрүнүштөр бай үй-бүлөдө да кездешет. Адатта андайлардын артында таасирдүү адамдар тургандыктан жазасыз калышы мүмкүн. Андыктан зомбулук коомдун бардык катмарында бар. Та семья, которая это, все слои подвергаются. Бул борбордо жашаган ар бир баланын өз окуясы, өз арыз муңу бар. Дээрлик ар бири оңой эмес тагдырдын күбөсү. Алардын арасында чынжырга байланган жашоодон жаңы кутулгандары да бар. Каросуз калган балдарды реабилитациялоо борборунда бир канча саат өткөрүп, жеке өзүмдө ар түрдүү ар кошкон сезимдерди пайда кылды. Аны сөз менен жеткирүү абдан кыйын. Ичинде капалануу да бар, кайгыруу да бар, жасалып жаткан иштерге кубануу да бар. Жетекчиликтин маалыматы боюнча бул жерде 100 ашык бала жашаса, алардын 80% физикалык зомбулукка кабылгандар, ал эми 20% сексуалдык зомбулукка туш болгондор экен. Бул бир гана борбор. Анын сыртындагы, бүтүндөй өлкөдөгү, ар бир айылдагы же үйдөгү зомбулукту өлчөй алабызбы? Соңку айлардагы үрөй учурган окуялар аз да болсо түшүнүк берет. Бишкектеги соттук экспертиза өткөн аптадан бери комада жаткан 2 жаштагы бала зордукталган деген бүтүм чыгарды. Денесинде зордуктоо жана ырайымсыз сабалган белгилери бар баланы жакын туугандары алгач тепкилеп, Нарын аймагында 55 жаштагы киши бир тууганынын 10 жашар кызын зордуктаган деген шек менен камакка алынган. Мындай көрүнүштөрдү Бишкекте бала зордукталган дагы бир окуя катталды. Ички иштер башкармалыгынын пресс кызматы 3 жаштагы кызды зордуктаган киши камакка алынган. Бишкек милициясы үрөй учурган дагы бир фактыны иликтөөгө алууда. Буга Бишкектеги балдар клиникасына 2 жашар баланын өлүк бойдон келгени себеп болгон. Милициянын билдиришинче 29 жаштагы эне жана аны менен чогуу жашаган адам 2 жаштагы ымыркайды өлгөнчө сабаган деп. Бишкек мэриясына караштуу балдарды коргоо борбору 2 кызды кечээ ооруканага жаткырууга жардам берди. Булардын арасында сот чечими чыккандары да бар. Кайсы айларды? Күз айларды. Күз айлары сентябрь, октябрьлар менен күн жылуу балда болот. Биз канча жолу эмелебиз? Бир эле жолу. Башка кылбайбыз. Жакында өспүрүм кызды зордуктап жүрдү деген 65 жаштагы киши 20 жылга, 22 жаштагы таекеси 10 жылга бакка кесилди. Мындай окуялар балдардын укугун коргоочулардын ишин көбөйттү. Здесь они получают бесплатную психологическую, правовую, социальную помощь. Бекен алышат. Это в истории впервые. В истории Казахстана впервые. Ошондо өспүрүмдөргө карата зомбулук күчөдүбү? Же коом маселени ачык талкуулай баштадыбы? Бизде бир айда мисалы үчүн 30-40 кайрылуу болчу да, мисалы үчүн 2014 жылы деген где-то 30-дай, где-то 20-30 кайрылуу болсо деген, быйыл 2015 жылы деген мындан да көп болуп кетти да, бир күндө 5-6 кайрылуу сөзсүз болот да. Анан бир чети биз ойлоп атабыз, коомчулук тараптан алар зор зомбулук эмне экенин, ошонун мындай маанисин билип, белгисин билип, ошон үчүн билген үчүн бизге кайрылып атат. Экинчи тараптан чыныгы деген зор зомбулукка учураган балдар көбөйүп кетти да. Балдарга жардам берүүчү Кыргызстандагы алгачкы борборда зомбулук боюнча кайрылуулар көбөйгөнүнө күбө болууда. Вот это игровая комната, которую используют наши психологи в работе с детьми. Бирок буга эл ичиндеги түшүндүрүү иштери себеп болду дешет алар. И, конечно, поток детей он увеличивается. Балдардын агымы көбөйүп жатат. Азыр бизде бир маселе бар. Сексуалдык зомбулуктан жабыркап, биздин борборго кайрылган учурлар көп катталууда. Бул бизди ойлондурбай койбойт. Борбордун статистикасы боюнча сексуалдык зомбулуктан жабыркагандар 3 жаштан 12 жашка чейинкилер. Алардын көбү үй бүлөгө жакын адамдардан жабыркашат. Имеют такие доверительные отношения.
Бишкектеги номер 3-чү балдар ооруканасы дал ушул бейтапканага зордук зомбулукка кабылган балдар келип түшөт. Алар кандай абалда жеткирилгенин бул жактагы дарыгерлер гана жакшы билишет. Балдар ооруканасы 1995 жылдан тарта балдар зомбулукка кабылган учурларды тизмелеп баштаган. Ал мезгилде айына 7-8 бала зомбулуктан улам ооруканага түшчү. 2000-чи жылдардын алгачкы 10 жылдыгында мындай фактылар азайганы менен акыркы бир канча жылда кайра көбөйгөн. 2009 жылга чейин сексуалдык зомбулукту такыр көргөн эмеспиз. Бул эч эмес. Мен Мурунбай Советтер Союзунда иштеп калдым, 40 жыл болду ошол жерде иштегенме. Бир эки жолу мен дежурант болуп мындай тез жардам хирургиясында баарыбыз күзөткө туруп иштейбиз да хирургтар. Анан ошондо мурун бир эки эле жолу мен байкагам мурунку советтер доорунда. Кийин мынакей 2009 жылдан баштап эле анан сексуалдык зомбулуктар түшө баштады. Экөө, үчөө, бешөө бир жылда. Мисалы үчүн былтыр бир жылда 7 өттү. Быйыл эми мынакей жарым жылда эле 11. Оор зомбулук деп атап койсок болобу билбейм. Жаракаты оор болот да. Органдар айрылат, алас айрылат. Анан аларга сөзсүз операция керек да. Биздин 3 этап операция жасайбыз. Биз темиз айтчу мындай да, ошону биз көрөбүз да, ошол баланын кыйналганын, ошол баланын көз жашын. Ал жанагы зомбулук кылган киши ошол жерден жазады, скорый помощь алды, алып келди, милициялар көрдү, бүттү, биз менен калып атпайбы. Биз жардам көрүп, көргүзүп, биз ошонун түшкөндөн баштап айыгып кеткенге чейин биз көрүп отурабыз да. Ошонун даже ишенесиңерби, алардын башкача болуп калат алар. Өзгөчө жана сексуалдык зомбулукка туушар болгон кыздар башкача да, биз мындай эми айта албайм кандайдыр, эми психологиясы өзгөрөт. Подозрение болсо сөзсүз айтышыбыз керек деп ойлойм да. Кийин правоохранительный органдар, милиция алар уже иликтеп алсын, жок болсо жок, бирок жашырып коюш такыр болбойт деп ойлойм да. Ички иштер министрлигинин расмийлери билдиргендей, 2011 жылы балдарга карата сексуалдык мүнөздөгү кылмыштардын саны 80 ашкан. 2014 жылы мындай кылмыштар 140 жеткен. 2015 жылы болсо алгачкы 4 айда сексуалдык мүнөздөгү кылмыштардын саны 50 ашты. Деги менен ички иштер министрлиги Кыргызстанда мындай кылмыштар көбөйдү деп айтуудан алыс. Милиция менен эле мектептеги мугалимдердин мойнуна жүктөлүп калган да акыркы жылдары. Мына азыркы күндөрдө биз ата-эненин дагы мындай жоопкерчилигин дагы ошолордун балдарга берген тарбиясын дагы карашыбыз керек болуп атат. Мына элибиз бүгүнкү күндө ошол форумдардан кийин көп мындай жанагындай көп нерселердин баардыгын ачыкка чыгарып, бул ачыкка чыгыш керек болчу. Мурда деле болуп келген болуш керек, бирок ачыкталбай келген да. Мына азыркы чыгара баштадык, элибиз уже бул нерсени түшүнө баштады көп нерселерди. Өзүлөрү мындай бизге маалыматтарды берип, бизге жардам бере баштады. Бул жакшы нерсе деп ойлойбуз. Бул бир четинен ушундай коомго чыгып аткан өтө жакшы. Анткени бул дагы бир өзүнүн бир сабагы бар да. Ата энелер ошондой болуп атканын коркуп, балдарына бир өзгөчө башкача бир мамиле жасап, алардын коопсуздугун сактаганга, алардын көзөмөлдөгөнгө мындайча айтканда бир чоң шарттарды түзөт. Бирок ошол эле учурда элибизге бир ушундай башка эчтеке жок эле, эртеден кечке эле ушундай бир балдардын эле зордук зомбулугу балдар жөнүндө болуп аткандай бир сезилген бир туура эмес жагы да бар да. Эгер балдарга карата ырайымсыз мамиле буга чейин деле катталып келген болсо, анда мурда абал кандай эле? Биз 4-чү класста окуп жүргөн кезиндеги окуяны айтып берүүгө макул болгон айым менен жолуктук. Я это помню как сейчас. И я как вспоминаю, так мне неприятно. Ал учур күнү бүгүнкүдөй эсимде. Унутуп баратканым менен эстеген сайын жаман болом. Кадимкидей автобуска түшүп, бейкапар эки жакты каранып бараткам. Эл толо баштаганда артыман бир эркек киши дүүлүккөн гениталиясы менен жакындап келди. Мен корко баштадым. Эмне үчүн мага келди? Өзүм себепчи болдумбу? Деген түрдүү ойлор келе баштады. Мен ага кыймылым аркылуу сезип жатканымды билдирсем да, ал киши ого бетер жабышып алды. Эмне кыларымды билбей, автобустан чыга качууга аргасыз болдум. Чыгарым менен өзүмдөн өзүм жийиркенип өттүм. Ал учурда бул тууралуу эч кимге айта албаганым да өтө таарынычтуу болгон. Балким азыркыдай абал болгондо ачык айтмакмын. То есть тогда
Демек ал учурда бул темада ачык сүйлөшүүгө мүмкүн болгон эмес турбайбы? Это было время Советского Союза. Тогда ал Советтер Союзу учурунда эле анда балдарга карата зомбулук жок деген ишеним бар болчу. Бул тармакта иштеп жаткандыктан билем, жашы жетелектерге карата кайсы бир иш болсо да, биринчи кезекте кыздардын өздөрүн күнөөлөп коюшчу. Өспүрүмдөргө карата ырайымсыз мамиле көбөйүп же азайган күндө да балдардын тагдыры талкаланган учурлар токтобой жатканы бышык. Андай болсо, бул маселенин тамыры кайда? Деген көптөгөн балдар ата-энесиз кароосуз калды. Ата-энен көбү деген каражат издеп, ар кайсы жумуш издеп деген башка мамлекеттерге кетип калып атып, балдары болсо кароосуз калып калып атат. Маданияттын, адептүүлүктүн, салттын бузулушу. Кыргыз элинин байыркы калк катары өзүнүн үй-бүлөнү түзүү боюнча, үй-бүлөнү тарбиялоо боюнча, бала бакыраны өстүрүү боюнча өз мыйзамдары болгон. Ушул мыйзамдар бузулду. Албетте 150 жыл бою биз башка элдин, орустардын маданияты менен жашап келдик. Бирок ал учурда деле кыргыз өз кыргызчылыгын сактап калып, үй-бүлөсүн кадимкидей сактап, кадимкидей үй-бүлө түзүп, татынакай жашап атышканда. Мына өз алдыбызча мамлекет болгондон кийин эң кеттик. Мыйзамдар аткарылбай калды. Намыскөйлүк. Эл алдындагы, үй-бүлө алдындагы жоопкерчилик жок болуп кетти. First I would consider that it's really the lack of awareness. Биринчиден калктын, өзгөчө ата-энелердин бул маселени толук аңдап билбегени себеп болууда. Статистикага ылайык, калктын жарымы уруп сабуу аркылуу баланы тарбиялоону катардагы көрүнүш деп эсептешет. Айрым ата-энелер физикалык жол менен жазалоонун кандай кесепеттери бар экенин билбей турганы да анык болууда. Кантсе да соңку айлардагы ырайымсыз мамилеге кабылган балдардын окуялары коомдо түрдүү талкуу, акция жана балдарды коргоого багытталган чакырык жарыяларга себеп болду. Кыргызстандын акыйкатчысы комплекстүү чаралардын алкагында зомбулук жасагандарды өмүр бою абакка кесип, эч ырайым бербөөнү сунуштап чыкты. Анткени себеби өзүңүздөр билесиздер, муну коомчулук талап кылып атат. Өлкөдөгү соңку мезгилдердеги аянычтуу окуялар мына ушундай катаал чаралардын киргизишине мажбурлап атат. Экинчи административдик чараларды көрөт. Тагыраак айтканда кылмыш жаза кодексине өзгөртүү киргизбей, административдик кодекске дагы өзгөртүү киргизчү. Тагыраак айтканда штраф, жеңил штраф салуу, айып пул төлөтүү менен анан кийин аны коомчулукка жарыялоо сыяктуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүү. Айрымдары өлүм жазасы, химиялык кастрация сыяктуу кескин чараларды сунушташууда. Маселен, калыс кыймылы баштаган топтор өлүм жазасын кайра алып келүү үчүн кол топтоого киришти. Себеп мына биздин азыркы кылмыш жаза кодексин карап көрсөңүздөр, бул жана педофилия боюнча бачабыздарга эң эле көп 20 жылдан 25 жылга чейин берилет экен. Ортосу менен бул 8 жылдан 12 жылга чейин. Эгерде мисалы 8 жыл бериле турган болсо, ал 2 жылдан 4 жылга чейин жазасын алып эле анан чыгып кетип атышат да. Бул өтө жеңил. Ал эми өлүм жазасын киргизүү менен биз кандайдыр чек кое алабыз деп ойлойм. Көп айтып чыкты, өмүр бою эркинен ажыратууга чуркабайсыңарбы деп. Эмне себептен биздин балдарды ушу зордуктап кыйнап аткандарды биз өмүр бою аларды багышыбыз керек. Коомдо нааразылык жараткан 2 жашар баланын окуясынан кийин интернетте да өлүм жазасы боюнча онлайн петиция жүрүп жатат. Деген менен өлүм жазасы маселеге чекит кое алабы? There is no evidence that such a punishment, a very extreme punishment such as death penalty. Өлүм жазасы сексуалдык зомбулукту азайтат дегенге далил жок. Жазалоого караганда алдын алуучу чаралар маанилүүрөк. Жазалоо бул зомбулукту алдын алуу дегенди билдирбейт. Ал эми алдын алуу чаралары болсо, элди агартуудан жана маселеден кабардар болуудан башталат. Мындай окуяларды системалуу түрдө кабарлап да туруу керек. Өкмөт өкүлдөрү да өлүм жазасы маселени чече албай турганын ишенет. Андай болсо, алар кандай чараларды сунуштайт? Айтып өтсөк, мынакей биз балдар жөнүндө юстиция, ювеналдык юстиция бар.
мына бул боюнча кеңеш бар өзүнчө. Ал жерде бардык мамлекеттик органдар биригип, ошо өзүнчө жазылган иш-чаралар бар, ошонун үстүнөн иштешет. Зордук зомбулукту болуп калгандан кийин эле иш жазабай, ошонун алдын алуу максатында дагы бир топ иштер жүрүп атат. Алып айтсак, жоболор иштелип чыкты. Бүгүнкү күнү 528 бүт биздин республика боюнча штабтар түзүлдү. Ведомстволук аралыктагы приказ бар. Ошол приказдын негизинде жумуш алып барып атышат. Текшерүүнүн жыйынтыгында ата-эненин кароосуз калган 10,5 000 бала табылган, ата-энесинин кароосуз калган, ырайымсыз мамилеге дуушар болгон 2 бала табылган, зомбулукка дуушар болгон 5 бала аныкталган жана кароосуз такыр көзөмөлсүз калган 6 000 бала аныкталган да. Мен ойлойм, бул абдан чоң иш жүргүзүлдү. Сиз айтып жатасыз, ошо мына мыйзамдык базаларда жакшырды, жоболор кабыл алынды, приказдар берилди, изилдөөлөр жүргүзүлдү деп. Бирок буга карабастан дале болсо ушундай зомбулук фактыларын чыгып атканы, дале болсо токтобой жатканы, бул ушул сиздер жасап жаткан аракеттер жетишсиз болуп жатканынан кабар бербейби? Албетте кабар берет. Анткени бир эле ошо мамлекеттик органдардын жардамы менен бул маселени токтотсо болбойт. Анткени буга баардык коом кириш керек. Укук коргоочулар да, расмийлер да Кыргызстанда балдарды коргоо багытында укуктук база жакшы экенин мойнуна алышат. Бирок зомбулук фактыларын ачыкка чыгарып, күнөөлүүлөрдү жазалоодо тоскоолдуктар жок эмес. Допустим, неправильная квалификация со стороны следователя, да? Когда мисалы тергөөчүлөр туура эмес квалификация кылган учурлар болот. Зомбулуктун белгилери турса, эң башты катары карап коюшат. Бизде бир окуя болгон. 4 жаштагы баланы жатаканадан уурдап кетип, корккон абалда кайра алып келишкен. Бала чоочун адамдар аны каяка алып барып, эмне кылганын айтып жатат. Менимче жакшыраак иштешсе, тапса болмоктур. Анан бул окуя кайра кайталанат. Баланын кийиминде уруктун белгилери табылган аны менен бул окуя эн башты катары квалификацияланган. Албетте эмне үчүн деген суроо жаралат. Көп учурларда ушу кичинекей балдардын укугу корголбой, жакын, эң жакын деген тууган атасы же апасы болот да. Ошо атасы же апасы көбүнчө баланын укугун коргоостон, ошо балага карата зомбулук көрсөткөн адамдын укугун коргоп, ал түрмөгө кетип калбасын, андай болгон жок деп мындай такыр тескери маалымат берип, көрсөтмө бергенге аракеттер жүрүп атат. Бирок соттор муну кылдат карап, жетиштүү далилдер болгондо гана барып өкүм чыгарганга барышат да. Журналисттерден дагы суранат элек. Мисалы, толук аты фамилиясы, ата-энесинин аты жөнүнө чейин толук айтып атышат да. Этикалык жактан алганда, мисалы үчүн, анын аты Азамат болсо, анын атын Бекзат же башка бир атка айтып этикалык, же болбосо А аттуу 2 жаштагы бала, М аттуу 3 жаштагы кыз ушундай зомбулукка кабылды деп айтыш керек да. Деги менен балдарга каршы зомбулук бир гана Кыргызстандын баш оорусу эмес. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматы боюнча чоңдордун чейрек бөлүгү физикалык зомбулукка кабылган. Ар бир 5-чи аял жана ар бир 13 эркектин бирөөсү бала кезинде сексуалдык зомбулукка учураган. Жыл сайын 15 жашка чейинки 41 000 өспүрүм өз өмүрүнө кол салат. Британияда сексуалдык зомбулук боюнча өлкөдөгү белгилүү адамдардын ысымы аталып, азыр ар бир чөлкөмдө балдарга жардам көрсөтчү борборлор иштейт. Бул өлкөдө кайсы чаралардан натыйжа чыгууда? Соңку жылдары Британияда өкмөттүн көңүлүн бурган чуулгандуу тарыхый окуялар болгон. Анда Джимми Савил сыяктуу белгилүү адамдардын ысымы аталган. Ошондой эле атайын топтор өспүрүмдөрдү сексуалдык кулчулукка кириптер кылган учурлар да кездешкен. Мыйзамды өзгөртүп коюу бул маселени чечкен жок. Бизде ансыз деле балдарды коргоо багытында дүйнөдөгү эң мыкты мыйзамдык база болгон. Бул маселеде мыйзамды өзгөртүү эмес, маселени кантип аныктоо боюнча балдар менен түздөн түз иштеген социалдык кызматкерлерди, милицияларды машыктыруудан майнап чыкты. Көйгөйгө каршы күрөшүнүн көзүн тапкан бир катар батыш өлкөлөрүндө балага кол көтөрүүгө тыюу салуу маселеси талкууланып жаткан учур.
Балдарга карата сексуалдык зомбулук бул коомдун ден соолук көйгөйү. Анын таасири муундан муунга өтүп кетиши мүмкүн. Ал түгүл зомбулуктан кийин пайда болгон акыл эс оорулары, ичимдикке берилген көрүнүштөр мамлекетке акчалай чыгымды алып келет. Эгер сиз зомбулукту алдын ала алсаңыз, мамлекеттин чыгымын да азайтып каласыз. Биздин эсептөөлөр боюнча, балдарга карата зомбулук жыл сайын Британ экономикасына 4,5 миллиард доллардык чыгым алып келет. Маселенин кесепети чоң экенин эске алганда, Кыргызстан кандай ыкмалар менен балдардын коопсуздугун дагы натыйжалуу сактай алат? Улуттук дискуссия, улуттун деңгээлинде чоң дискуссия. Муну баарыбыз мээбизден өткөзүшүбүз керек экен. Ушундай болуп атыптыр, ушундай болот экен. Анан кийин ар бир үй бүлөдө ушуну баягы талкуулап чыккандан кийин анан баягы улут болсо бирге келип баягы отуруп сүйлөшүп ушуну токтотуш керек деп. It's very important for people to know more about the children's rights. Балдардын укугу жөнүндө түшүнүктү кеңейтүү маанилүү. Балдар ата-эненин же кайсы бир топтун менчиги эмес. Балдар биринчи кезекте адам жана алардын өз укугу бар. Биз аларды адам катары сыйлашыбыз керек. Албетте, үй бүлөнүн ичинде баланын потенциалын ачуу багытында тиешелүү тарбияда болушу зарыл. Ата-энелер позитивдүү жол менен балдарын тарбиялаганды үйрөнгөнү жакшы. Менимче, эл баланын укугун түшүнгөндө мындай деңгээлге жетүүгө болот. Ооба, өкмөт да, жарандык активисттер да жашы жетелектерди коргоого жапа тармак киришүү зарылдыгын айтышат. Ошондой эле баланы тарбиялоо менен анын көңүлүндө өчкүс так калтыруунун ортосундагы айырманы так билүү көндөшөт. Жапа тармак ишке коом даярбы? Жарандар балдардын коопсуздугун кантип коргой алышат? Мен балдарым бар, 3 балам бар. Аркасынан жөн эле көлөкөдөй жүрөм. Мектеп алып барабыз, мектептен алып келебиз. Ойногондо терезе ачык, эшик ачык, үнүн угуп турушубуз керек сөзсүз. Ар дайым үйдө бирөөнүн бирөөсүнүн көз алдында болуш керек, көзөмөлүндө болуш керек. Төрөп коюп эле мен ата-эне болдум деген ата-энелер бар. Бирок төрөп коюш башка, балалуу болуш. Ал эми ата-энелик милдетти аткарган ал башка. Ошон үчүн ата-энелик милдетин көп ата-энелер өздөрү аткара албай атышат деп ойлойм. Кайнелер, энелер, баккандар алыска кетип иштегендер баардыгы ушу энелер баардыгы жакшы бакса ошо таштаган балдардычы. Биринчиден мамлекет бул жагынан өзү бир программа иштеп чыгып, же болбосо бир идеология иштеп чыгып, коомду аң сезимин өзгөртүш керек деп ойлойм да. Нормальный семьяда жашаган бала андай эмеге дуушар болбосо керек. Алдын ала камп көрүш керек. Баягы банканын сын элегинен мурда камп көрүлсөң, сынган айынан кереги жок дегендей, ушу гана ушундай эле жок. Банканын сын элеги жакшы. Зомбулуктун айынан тагдыры талкаланып, майып кайланган 2-3 жашар баланын эмне күнөөсү бар? Ур токмоктон каза тапкан ымыркай элге кайрылса, ал эмне деп даттанмак? Баланын балалыгын урдаганга кимдин акысы бар? Зомбулукка кабылган балага кол сунууга, маселени ачык талкууланганга даярбызбы? Ал үчүн жеке өзүм эмне кыла алам? Зордук зомбулукка кабылган балдардын окуясын жана адистердин пикирин уккандан кийин бир тыянак келип чыгууда. Өспүрүмдөргө карата ырайымсыз көрүнүш жөнөкөй жана нормалдуу үй бүлөдө аз кездешет экен. Же ата-энеси ичип кеткен, же баласын кароосуз калтырып алыска кеткен, же болбосо ажырашууга туура келген үй бүлөлөрдө бул көрүнүш көп каттаары анык болууда. Демек, маселени түп тамырынан бери кыркабыз десек, биринчи кезекте үй бүлөнү бекемдөө зарыл окшобойбу?